Баткен шаарынын Кызылдөң аймактык башкармалыгынын Турмаматов жана Абдираимов көчөлөрүнүн кесилишиндеги сай таштандыларга толуп, жол жээктеп өткөн жүргүнчүлөргө ыңгайсыздык жаратууда. Абалды жөнгөрүү үчүн шаар бийлиги жергиликтүү жашоочуларга бир нече жолу түшүндүрүү иштерин жүргүзүшкөн. Бирок эч бир жыйынтык чыккан жок. Бир алдын тазалаганбыз. Кече жакын деле. Эми дагы эми элекен топтолуп атат да эми. Ошол. Тазалык азырынча жакшы иштетат тазалык ишканасы. Түшүндүрүштөрдү элдерге түшүндүрүп, көчөдөгү немелерге эми, көчө башчыларга эми айтып, кээ бир маалекелерде түшүндүрүп эми таштабайынан эми болгондо ошо мечитте эми айтылып атат эми. Элдерге айтып түшүндүрүү иштери болуп атат эми. Таза кармайык, неме кылып деп. Баары элдерге жакшы түшүндүрмө иш алып барып атабыз. Квартал тургундары болсо мындай абалга таштанды чыгаруучу унаалардын аймакка тартылбашы себеп болуп жатканын айтышат. Ошол себептүү жашоочулар таштандыларын ушул сайга таштоого аргасыз болуп жатышыптыр. Мына жерге бир акычкүлөрдү, айныган нерселерди алып келип төксө, шумунун жыты манеттен өткөндөргө бурулда уруп турат. Мындай биз адам болгонубуздан кийин, мисалга айтканда эл болгонубуздан кийин, үй ишетте эми эл жашайт экен деп бир машине жөнөтүп, тазалыкка мынабы немелер караш керек да чоңдор. Баткен тазалык ишканасы болсо квартал тургундарынын айткандарын четке какты. Анткени жуманын шейшемби күндөрү аталган аймактагы таштандыларды атайын автоунаа чыгарып турат. Ал эми сай боюндагы акырчыкерлер мекеме тарабынан өткөн жылдын декабрь айында тазаланып, элге түшүндүрүү иштери жүргүзүлгөн. Бирок кайра эле чыгындыларын ташташууда. Баткен шаарынын Кызылдөң кварталынын сай боюнда жашаган элдерден сураныч ар жуманын экинчи күнү машине барат. Таштанды чыгарат. Сайдын боюга таштабай эле дарбазалардын алдына, ошо эшиктердин алдына эле мешокко салыпбы же бир чарапа идиштерге салып коюп койсо, өздөрү балдар бошотуп, ордуна коюп коюп кетет. Анткен менен калааны толук кандуу тазалык менен камсыз кылууда кемчиликтер бар. Буга шаардын тазалык башкармалыгындагы техникалардын жетишсиздиги себеп. 4 техника болсо дээрлик баарынын эскилиги жеткен. Бул маселе боюнча шаар жетекчилигине кайрылуу болгон, бирок жыйынтык чыга элек. Бизге айылды мына көчөлөргө, шаардын көчө-көчөлөргө кириш үчүн отдельный спец техникалар керек. Ана шаардын централдык көчөлөргө жеңилтек машиналар керек алганы. Экиде мусоровозор ондон бирөө азыр иштеп атат, бирөө бузулуп калган тормоз иштеп атат. Өткөндө тормозу начар чыгып, бир машинанын кичине турса, мына шофёр мына канча 5000 канча неме кылып отурат. Быйыл биз ошо жетишпестик менен бекиткен бюджеттен сырткары мына закондор өзгөрүлүп атат. 1 майдан баштап кошумча сатыкка кошумча налог дегенди мамлекет жоюп атат. Муну негизинде биздин Баткен шаарынын бюджети дагы 3-4 миллион сомго кыскарат. Биз азыр каяктан каражат табышты? Техника алыш эмес, баягы эң зарыл иштерибиз, эмгек акысыга дагы айлыкты араң-араң жеткиргени турабыз азыр ушундай абалдабыз. Эми мэрия казнаны толтуруш үчүн башка дагы булактарды издеп иш аракет кылып атабыз. Но быйыл азыркы быйылкы жылдын эсебинен техника алышка, сатып алганга бюджетте каражаттар жок. Вице-мэр кошумчалагандай, жаңы техникаларды сатып алууга шаар бюджети тартыштык кылып жатат. Ошол себептүү маселенин качан чечилиши бүдөмүк болуп турат. Камчыбек Ходжаев, Жыргал Абдыжалил уулу, Ынтымак, Баткен шаары.